Бизгечи, кыргыздарга, ушу коронавирустун келгени туура эле болду да. Анткени биз бузулуп кеткенбиз өтө эле. Бизде шүгүрсүздүк, ичи тарлык, бири бирибизди отуруп алып сындамай, бири бирибизге колдоо көрсөткөндүн ордуна бут тосмой, жатып алып эле элдин айыптарын издемей болуп калган да бизде. Бизге негизи жакшылык жарашпай калган да. Мына бир адам бир соопчулук иш кылам деп, акчасын таратам, муктаждарга акчасын таратам деп чыкса, аны элдер сындап, эмне дешти? Анын акчасы арам деп, арам, арам, арам дей берди. Ал бала критиканы көтөрө албай, мына отургузуп салдык аны. Эми берсе дагы жаман, бербесе дагы жаман да бизде. Эми ал берип жаман болду. Эми бербей жаман болгондор кимдер? Ырчыларга асылдык бизчи. Ырчылар эмнеге бербейт, элдин акчасына байып кетишти деп. Алар эмне, бергенге милдеттүүбү? Аларды тойго чакырган ким? Өзүбүз да. Алар суранган жери жок. Эми мына тойдун үстүнөн той, тойдун үстүнөн той, мына эми ачыкка отурабыз, муктаждар көп. Эми биякта критиканын себебинен ырчылар чыгып, кой, эми эл бизди сындап атат деп таратып баштаса, камерага тартат да. Кана, силер эч кимиңер таратпай атасыңар десе, алар камерага тартат да, анан көрсөтүш керек да алар коомгочу. Коом ушинтип сындап атса отуруп алыпчы. Анан кийин коом эмне деп баштады? Эмнеге камерага тартат? Бул кудай үчүн кылынгандан кийин камерага тартпай эле койбойбу, буну деген купуя кылыш керек депчи. Элге эч нерсе жакпайт, туугандар. Эми кичине колунда барлар ун таратып баштаса, эмне деген сөз жүрүп атат? Курттап кеткен ун таратып атыптыр депчи. Эми албетте, бир эки мешокто балким курт чыгып калгандыр. Эми ал баардык тонналаган ундун баардыгы курттап кеткенин белгиси эмес да. Ошондуктан, туугандар, башка бирөөлөрдү сындагандын ордуна өзүбүздү анализ кылайлычы. Кана, өзүбүздүн жашообузду, өзүбүздүн үй бүлөбүзгө көз салайлычы. Азыр аял менен күйөөсү эмне, мышык менен иттей жашап атат. Уруш көп, ажырашуу көп, балдарга көңүл бурулбай атат, баардыгыбыз жалкоо болуп бүттүк. Мына балдарга көңүл бурулбагандыктан, мына 10 күнүн ичинде жети бала, жаш школьник бала асынып өлдү. Ага ким күнөөлүү? Ошондуктан, туугандар, кичине күзгүгө каранып, өзүбүздү анализдеп, жатып алып элди сындай бергендин ордуна мен эмне жакшылык кылдым, мен ушул жашыма келип эмне нерсеге жеттим деп өзүбүзгө кичине суроо берип, өзүбүздүн айыптарыбызды издеп, өзүбүздүн жашообузду карай турган болсок, анда башкалардын жашоосуна, башкалардын ишине, сөзүнө маани бергенге убактыбыз дагы жетпей калат.